качып кетет. Ким качып кетет экен? Кызы жана кыз качып кетет экен. Ханша жүрүп отуруп, жүрүп отуруп, акыры бир күнү бир чоң токойго туш келген экен. Ал ошол жерден өзүн бактылуу кыла турган нерселерди издей баштайт. Бирок токойдо дарактар, таштар көп болгондуктан адашып кеткенин билбей калат. Бир маалда кеч да кирип кетет. Ханша отуруп алып, бул кылган ишине өзү аябай ыза болот. Күн баткандан кийин эмне кыларын ойлоп, аябай коркуп баштайт. Капалуу отурса, жанына кичинекей бир кыз өтүп баратканын көрөт. Ханша кызды көрөөрү менен сүйүнүп кетет. Анан ал кыздын ким экендигин сураганда, кыз ошол жердеги отунчунун кызы болгон экен. Ханыш андан токойдон чыга турган жолду көрсөтүп, жана өзү жөнүндө айтып беришин сурайт. Ал кичине кыялымдын кайрыгы адам менен адам болду. Душманын жеңи артык дүйнөсү болсо бейбесарага берип ынтымактуу турмуш өткөрүшүптүр. Ырыс алды ынтымак деген сөз мына ошондон калган экен. Уктар билесиз жанагы? Ооба. Негизги мааниси эмне болот? Ынтымак деп болгон эки баатыр бар. Чолпонбай өлөтүн жана Ахмат Шахмын бар. Мына Шахмын. Удан жүргөн дештөрүн уйруп бир кыз алтын жомокто. Күмүш жомокто. Бишкек шаары 2009 жыл. Айы баласы. Мамала. Мамала. Сур баласы. Сур баласы ким? Эмне? Чөндөлөй. Көй, кепе деген өзүчө жана. Чөндөлөй. Орус эл жомокторунан Бака хан Бийке деген аташтары жомокту мен сиздерге окуп берейин. Жок, эми Google-га кирет экенбиз, а Google-га кантип киребиз? Интернет браузер, кайсы браузер менен киресиң? Opera менен кирип, макул, Chrome, Google Chrome же Opera. Кирдиң эмне деп жазасың ошол жерге? Google-га аудио жомоктор азаттык деп жазат экенсиң да, Google-га жазасыңар э. Эй, анан Google-га эмне ошентип жазганда анан кайсы буларды кантип көчүрүп аласыңар? Мына могул жерде карасаңар, мына монтип турат го. Мына download деп коет, көрүп атасыңар. Мисалы каалаган жериңерде мында басып койсоңор, мына басып туруп эле, азыр бул көчүрүп баштайт да, мына.